Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы кой көрөрмандары, саламатсыздарбы? Мына ушул экранда турган 28 баш козу кочкорлор сатылат, достор. Караңыздар, көрүңүздөр. Эгерде кимде ким ушундайларды издеген болсо, мына сиз үчүн оңой. Экранда номери болот ээсинин, чаласыздар, баасын келишип алсаңыздар болот. Доставка жок, туугандар. Чүй облусу, Жайыл району, Кара Балта, Полтавкада момундай болгон козу кочкорлор. Бул кочкор атасы, туугандар, төрт тиш кочкор. Мунун баасы өзүнчө. Бир баш момундай болгон кочкор 60 000 сом сурап жатат могу кочкоруга, туугандар, чоң кочкоруга. Анан козуларды көрүңүздөр. Козулар дагы момундай кырдуу, өңдүү экен, достор. 28 баш тиш буза элек козу кочкорлор. Булардын бааларын жакыны 25 000 сомдон койду, туугандар. Кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Ушундай кочкорлордон издеген бир туугандар көп эле негизи. Байлоого алып кирем десеңиздер, көрүңүздөр, туугандар. Баасын сүйлөшүп, келишип алсаңыздар болот. Доставкасы жок, аны айта кетели. Бүгүн 15 октябрь 2025 жыл. Мына, туугандар, Кара Балтадан сатууга чыкты бул кочкорлор, козу кочкорлор, туугандар. Атасын дагы көрдүңүздөр да, достор, туугандар. Мынакей, атасы дагы жанында турат. Өзүн алсаңыздар дагы болот ээси менен сүйлөшүп. Ушул кочкорлордун атасы мына могу, караңыздар.